Karoy ayılındağı jağı üybülülük dargerler Borbor'nun eski imaratı bıyıl toluk oğndop tüzöden ötkörüldü. Jağılı o işleri ertele bitkörülgündükten yün-yül aylarındağı oğur kırdağıl uçurunda jergülüktü elde kaul alıp darılı o işleri jürgüzülüp jattı. Azır gündüzgü stasyonarga kayırılgandar jok. Alemi bu eski imarattın janına jağısı kurulup jatat. Azır içki jasalgılı o işleri jürüp sentyavr ayında işke berilgen turat. Jergülüktü büdjet menen fond razvitiyası birgeleşip oşo kuruu işlerin jürgüzdük. Bu jaŋ imarat болуп эсептелинет. Бул биздин үй бүлөлүк дарыгерлер тобу иштейт. Баягы пандемия учурунда да жакшы жардам берди. Биз муну күндүзгү стационар кылып, анан ошол жерден баягы жарандарды кабыл алып аттык. Бирок бул жаңы үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда иштей турган адистердин тартыштыгы бар. Борборго бир дарыгер, эки кенже медицина кызматкери талап кылынууда. Alemi örnek ayılındağı jağı kurulup jatkan FAP bir aydan kiyin işke berilet. Bu imaratta kayrımdoolu uyum kurup içki jabdıktar menen dagı toluk kamsızda peret. Bayet ayılında olsa 100 orunduk jağı balabakça baldar üçün eşigin açkan turat. İmarat toluğu menen jağı kurulup içi toluk jabdıldı. Ayıldağı 20 adam turuktu jumuş ordu menen kamsız boldu. Belge geçsek bu imarattağı jergülüktü büdjettin jana önüktürü fondunun esebinin bardık şartı menen salındı. Балабакчага электрондук кезек аркылуу балдар кабыл алынды. Азыр тарбиячылар акыркы камылгаларын көрүп жатышат. Негизи бул балабакча 2020 жылы өзүбүз билгендей аймактарды өнүктүрүү, санариптештирүү жана балдарды колдоо жылына деп атайын салынган. Биздин айылдын кичинекей бөбөктөр абдан күтүүдө. Буюрса сентябрь айларында ачканга аракет кылып атабыз, ачалы деген үмүтүбүз бар, буюрса ачылабыз го. Алеми тамчы айылында жаштар үчүн курулуп жаткан спорт комплекси дагы күздө пайдаланууга берилген турат. Бул имараттын курулушу узакка созулуп кеткен. Быйыл тийиштүү каражат бөлүнүп, жаңы спорт комплекс талапка ылайык курулууда. Быйылкы жылга пландалган иштер жүрүп атат. Патологи бүттү, эшик терезелери салынды, душтары, мындай айтканда, женский, мужской раздевалкалары полностью бүтүп калды. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй, полдордун төшөө иштери ошо полдун астындагы кирпичтерин мындай айтканда эмелерин коюп атышат. Биз терең ишенич менен айтабыз, Кудай болсо быйылкы жылы күзүндө ушуну ачуу аземен кылып, бир лентасын кескенге даярдыктап толук көрүп атабыз. Ошондой эле Кашат айылыбызда көп жылдан бери курулуш иштери жүрбөй жаткан мектеп бар болчу, бир канатты. Ага да республикалык бюджеттен тиеш эле акча каражат бөлүнүп, азырда курулуш иштери жүрүп атат, ишке берилиши күтүлүүдө. Ошондой эле футболдук аянтчалар ишке берилгени турат. Белгилей кетсек, быйылкы аймактарды өнүктүрүү, санариптештирүү жана балдарды колдоо жылына карата жалпы район боюнча 5 чоң социалдык объект элдин колдоонусуна өтөт. Эдил Месбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.